Бихисапсыз ырыскы берем дейт. Күнү акырет. Санап да албай каласыз. Жана аят тафсири бул, тууган. Аллах кабыл кылган болсун. Аль-Гаффар, Аллах Таала кечиримдүү. Аллахумма иннака афуун каримун тухиббул афва фафу анни. Бул Айша радиаллаху анха айтты го, мен эгер Кадыр күн кечеси экенин билип калсам, кайсы дубаны кылайын деген, ушул дубаны кыл деди го. Бул эмне? Күнөөнү кечирип, кечиргенден кийин ордуна калбай турган дуба. Аль-Гаффар, Алла Таала кечирет, же болбосо аны эмне, жашырып коет. А берки дубаны кылсаңыз, эмне кылат экен? Алла Таала кечирет, ордун калтырбайт. Таптаза кылып салат. Аль-Ваххаб, Алла Субхану ва Таала белек берүүчү. Сиз бизге иманды, исламды белек кылып бердиби? Алла Таала эми жаннатты да белек кылып берет. Мусулмандаргачы. Ар-Раззак, ырыскы берүүчү. Кечээ да айтып кеткенбиз, ырыскы берүүчү Алла Таала ырыскы берет. Караңыз, сизден аялыңыз, же балдарыңыз, ким болсун, туугандарыңызбы, бир нерсени талап кылып атат. Сиздин акчаңыз бар экенин билет, талап кылып атат, ушуну алып берип коесузбу деп. Исламга каршы келбей турган нерсе, динге кандай бир жакшылыгы бар нерсе, яғни салымы кошула турган нерсе. Сизден талап кылат, Курани Каримди же бир нерсени талап кылып атат, ошону алып бериңиз. Мындай эмес. Эртең мен алып берип койсом, кымбат нерсе экен, эртең кандай кылам, тияка төлөш керек, бияка төлөш керек, же болбосо бир нерсе алыш керек эле, жетпей калат дебеңиз. Ал сиз эмне күмөнүңүз бар, эртең Алла Субханала Таала ырыскы бербей коет депчи? Күмөн болбоңуз да. Ар-Раззак зул кувватил матин, Алла Таала күч кубат ээси болгон Алла Таала Ар-Раззак, ырыскы берүүчү. Сиз берсеңиз, Алла Таала анан берет да. Сиз тырыша берсеңиз, үстүңүздөн Алла Таала тырыштырып коет анан. Жетпей отурасыз анан. Тияка тартсаңыз да жетпейт, бияка тартсаңыз да жетпейт, минуска кете бересиз. Сиз кичине бересен болуңуз, аялыңызга, балдарыңызга жана башкаларга, кошуналарыңызга, муктаждарга колуңузду ачыңыз, Алла Таала үстүңүздөн жаадырат. Баракта жок го, баклажка суу куябыз, үстүнөн куйган астынан кетет. Ошондой болбосо, астын бүтүп албайчы. Кичине ачалы колду, тырыша берди. Мынтип берсеңиз, тырышкан бойдон калып кетесиз. Жүрөгүңүз баш эле тырышып калат. Сараңдык менен иман жүрөктө болушу мүмкүн эмес. Бир жүрөктө сараңдык, анан иман. Бухул дейт го. Бухул деген сараңдык деген. Сиз көрүп атсаңыз, бир адам бай да, ал түнү менен тахажжуд окуйт, күндүз орозо тутат, бай да, шундук да, бирок сараң да, кызыңыз бербейм сага. Сараңдар бейишке кирбейт. Ал ыйлап дуба кылып атса да кирбейт да. Ошон үчүн эмне, сараң болбоңуз. Берешен болуңуз, иншалла. Алла Таала берешенби, сиз да берешен болуңуз, Алла Таала үстүңүздөн жаадырат. Бүгүн кичине белек кылып берели, келинчекке, балдар, кыздарга кичине бир аз акча мындай таркатып үйгө. Берели десе, тамак алып барып берип атпаймынбы деп коеюнчу. Милдетиңде тамак алып барып бергенчи. Кичине мындай акчадан бериң да, иншалла. Берелби, иншалла? Таркатып берели, иншалла. Аялыңызга, балдарыңызга көңүлүн көтөрүңүз да. Кичине жылмайтыңыз үйдөгүлөрдү да. Анан жашооңуз жылмаят анан. Анан акыретиңиз жылмаят. Периштелер жылмайып тосуп алат. Саламун алейкум бима сабартум фа ниъма укбаддар депчи. Аллахтын тынчтыгы, салам, берекеси сизге болсун. Сабыр кылганыңыз себебинен сизге бейиш депчи. Аракет кылабыз, иншалла. Аль-Фаттах, ачуучу. Мечитке киргенде айттыкпы, ким айтты, колун көтөрсүнчү. Аллахумма фтахли абуаба рахматик деп. Я Аллах, рахмат эшиктерин мага ачкын деген. Башка айткан жокпуз. Буну сөзсүз айта алам мечитке киргенде. Бул дубаны билбесең, сыртында тура бербейсиң, үйрөнбөйүнчө кирбейин деп. Бат бериңиз, 2 мүнөттө жетпейсиң. Аллахумма фтахли абуаба рахматик. Я Аллах, рахмат эшиктерин мага ачкын. Жаттаганга чейин кыргызчасын айта бериңиз эми. Баарыбыз айтабыз. Аллахумма фтахли абуаба рахматик. Я Аллах, рахмат эшиктерин мага ач. Сизге Аллахтын рахматы жай баштайт эми. Бул мечитке киргенде эле эмес, тууган. Күнүгө айтсаңыз болот бул дубаны. Ким бул дубаны көп айтса, ошого Аллахтын рахматы көбүрөөк жайт да. Айтабызбы, иншалла? Аллах кабыл болмосун. Жолду ачуучу Аль-Фаттах экен Алла Субхану ва Таала. Сыгандарга акча берип, көз мончок тагынып, Амулет дагы бар болбой эле коюңуз, анын баары ширк да. Кабырга барып 4000 доллар атыпчы, андай деле кылбай эле коюңуз. Алла Таала эмне? Аль Фаттах, рызкыны ачуучу, жолубузду ачуучу дейм Алла Субханала Таала. Эмненин себебинен ачат? Истигфардын себебинен. Астагфируллах ва атубу илейх десеңиз, э, Алла, мени кечир, мен сага тобо кылдым десеңиз, Алла Таала жолуңузду ачат, жүрөктөгү кайгы капаны кетирет. Сиз күтпөгөн жактан ырыскыңыз жеткизип берет истигфардын себебинен. Бир устазыбыз айтат: ушунчалык кыйналып кеттим дейт, истигфарды айта бердим, айта бердим, айта бердим дейт, 7 күн, 7 түн тынбай айттым дейт. Анан Саудияга чыгып калды. Өзү бияктан эле, Түркияда жашайт. Саудияга чыгып калып бардык дейт. Барганда баягы король тууралуу устаздар чыгып, эми өтө атактуу устаз да, чыгып бир аз сөз айтып калалы десе, сөз чыгып айттым дейт. Ким өтүп кетти, ким өтүп кетти, Аллахтын каалоосу менен өтүп кетти. Анын жакшылыгы өзүнө, жамандыгын Алла кечирген болсун, ушундай эле сөз айттым дейт. Элдер мактап атат, антип атат, мынтип атат дейт. Чыгып түшүп кеттим дейт, эки үч сөз айтып эле королдун баласы келип туруп 70 000 доллар салып кетти. Түшүнүп атабызбы? Истигфардын себебинен эмне болду дейт? 7 күндүк истигфардын себебинен 70 000 доллар чөнтөгүнө түшүп калды. Айтышта максат, истигфарда көп нерсе бар. Алла жашооңуздарга береке берсин, иншалла. Ал Алим, Алла Субханала Таала илимди зат. Я Алиму деп Алладан дуа кылсаңыз, Алла Таала илимди ачат сизге. Ал Кабид, Алла Субханала Таала өлүм берүүчү. Өлүм бериштен Алла Таала коркпойт, ырыскы бериштен Алла Таала чарчап калбайт. Я ибади дейт, эй менин пенделерим, куллукум даллун дейт, баарыңар адашкансыңар, илля ман хадайтаху, мен хидаят бергенден башкаңар дейт. Алла Таала кимге хидаят берген болсо, ал туура жолдо. Кимди адаштырган болсо, аны эч ким туура жолго алып келе албайт. Алла Таала айтат: баарыңар жылаңачсыңар мен кийинткенден башкаңар дейт. Алла Таала кийим не? Сырткы кийим шариятка каршы келбей турган, ички кийим такыбачылык турган, ошону Алла берет. Баарыңар ачкасыңар мен тамак бергенден башкаңар дейт. Ырыскы эки түрлүү болот. Сиз бизге денеге келген тамак жеп аткан ырыскыбыз жана экинчиси илим ырыскы азыр алып атканыбыз. Бул сөздөр күнүгө эле уга бербейсиз болуш керек. Кээ бир эле интернеттен бир аз укпасачы, азыр монтип атпайсыз, палец менен ойноп аткандар бар, минтип приколдор көрүп аткандар бар, туурабы? Ушул палециңиз. Кыямат күнү палецтериңе, буттарыңар, аяктарыңар кыямат күнүндө күбөлүк өтүп берет деп коет. Эмне кылгандыгы тууралуу сүйлөп берет. Ушу эмне кылган болсо, ошону сүйлөп берет. Эгер биздин сабактар болсун, Максат устаздын сабактары болобу, Бактияр Намыланов болобу, Чубак болобу, сиз башкаларга тарката турган болсун, мейли группа болсун же болбосо статуска чыгарасыз, сиз толук сообун аласыз, бирөө да келбейт. Устаз канчалык сооп алып аткан болсо, сиз да ошончолук сооп аласыз. Ким жакшылыкка себеп болгон болсо, ал жакшылык ага жетти. Ал ошого иншалла аракет кылабызбы? Иншалла, жакшылык таркаталы, жакшылык. Куран, хадис, баян келип калды, токто, ошол жерде ук ошону. Башка жаман нерселер келсе, өткөзсөң болот, бирок Куран, хадис, баян келип калды, угуңуз, ошо сизге пайда. Аракет кылабызбы, иншалла? Аллаху акбар. Ар Рафи, Алла Субханала Таала даражаны көтөрүүчү. Алла Таала даражаны түшүрүүчү, анан жана көтөрүүчү. Аль Муизз музиллу, иззат, урмат берүүчү жана түшүрүп коюучу да. Эс Сами Басир, көрүп туруучу, угуп туруучу Алла Субханала Таала. Сиз Алимун бизати судур, көкүрөктөгү сырларды билген Алла Субханала Таала. Ялам хаинатал аюн ва ма тухфи судур, көздүн кыянатын Алла Таала билип турат. Жүрөгүңүздөгү сырларды Алла Таала билип турат. Ким эмнени ойлоп отурат, аны Алла Таала билет. Кайсы жерде, кандай акыбалдасыз? Аллази ярака хина такуму дейт. Кайсы акыбалда болсоң да, мен сени көрүп турам дейт Алла Таала. Рүкүдө турганда, саждада турганыңызда, кыямда турганыңызда, үйүңүздө, аялыңыздын жанында, төшөктө жатканда, машинеде, самолетто болсун, кайсы жерде болсун, Алла Таала мен сени көрүп турам дейт. Эй, менин пендем дейт. Күнөө кылбагын дейт. Я машарал джинни вал инс. Эй, инсандар, жиндер дейт. Неге силер күнөө кыласыңар? Күнөө кылбагыла дейт. Эгер күнөө кыла турган болсоңор, мен жараткан асман астынан чыгып кеткин дейт. Эгер күнөө кыла турган болсоң, мен жараткан жердин үстүнөн чыгып кеттим дейт. Каяка барасың? Эми кичинекей эле күнөө. Жок, тууган, ошо кичинекей күнөө менен тозокко түшүп калышың мүмкүн да. Ошон үчүн күнөөнү токтотуп эми. Алла Таала харам кылган спиртной токтотуңуз сен. Алла Таала харам кылган сигаретти токтотуңуз сен. Алла Таала харам кылган насыбайды токтотуңуз сен. Болду эми, ушуга чейин жетет. Эркек экениңизди Аллага көрсөтүңүз. Эй, Алла, мына сен харам кылган нерсени сен үчүн таштадым депчи.